Кетти камера, мотор. Баарыңыздарга салам, достор. Короче, бүгүнкү сиздерге көрсөтүп турган видеодо, достор, мен бир сайт тапкам, достор. Ал сайтта сиздер нормальный бабки можете зарабатывать, жакшы акча иштеп алсаңыздар болот, достор. И еще дагы бир нерселерди сиздерге айтып өтөйүн, достор, чтобы сиздерде дагы суроолор болбосун. Payeer кошелектен кантип акча чыгаруу темасында, достор, дагы айтып өтөйүн. Адамдар баардыгы эле жазып атат или же комментарийде жазылып атат, достор, окуп атам: Payeer кошелектен кантип МК чыгарабыз? А мен сиздерге айткам, достор, видеодо: если Payeer кошелегиңардан менин кошелек Payeer акча которсоңор, мен сиздерге өзүмдүн Сбербанк аккаунтумдан, то есть Сбербанкымдан сиздерге банкка которуп коем, достор. А если ишенбейм, мен алданып калам десеңиздер, достор, я вас не заставляю, еще раз вам говорю, сиздерди мен заставлять этпейм, достор. Поэтому давайте перейдем к видео. На русском көп сүйлөй бердим, давайте видеого. Итак, достор, мен сиздерге моундай сайт табып койгом. Давайте моуну өткөзөйүн. Бул сайтта биз эмне кылабыз? Так, достор, helidrops.io деген сайт экен, достор. Короче, бул сайтта биз эмне кылабыз? Сиздерге мен бул сайттын оригинальный, официальный ссылкасын, достор, мен комментарийде калтырып коем, чтобы, достор, мындай сайттар өтө эле көп, поэтому сиздер мошеннический сайттарга түшүп калбашыңар үчүн мен официальный ссылкасын комментарийде калтырып коем, достор. Поэтому комментарийдеги ссылка аркылуу киргиле. Так, эми киргениңерде, достор, менден сиздер үчүн 50 моундай монета, так, көрсөтүп өтөйүн, сары монета, достор, берилет, чтобы сиздер кичине акча иштешиңиздер үчүн. Эми ал берилген акчага биз канча акча табабыз? 50 монета берилет. И еще, достор, ал монеталарды моундай алсаңыздар деле болот, достор. Достор, «Получить бесплатный плюс 5 монет» деген, ошону бассаңыздар, бул жерде сиздер, достор, «Я не человек» деп, мен адаммын деп подтвердить кылсаңыздар, достор, бул жерде дагы плюс 5 моундай монета алышыңыздар мүмкүн. Эми бул жерде капча чыгат, достор. Ошол капчаны сиздер правильно табышыңар керек. Правильно тапканыңардан кийин бул жерде сиздерге беш монета берилет, достор. Закрывать. Биз беш монета алдык. Эми нажимаем вот эту кнопку, да, Helly Drops Box деген, ошол кнопканы басабыз, достор. То есть кнопканы эми коробканы, достор, могул коробканын үстүнө бир жолу басабыз. Давайте басам. Эта коробка пуста, достор. Бул коробканын ичинен сиздерге төрт нерсе чыгат. Биринчиси моундай сары монета, экинчиси моундай наличный акча, үчүнчүсү, достор, бул жерде азыр сиздерге аны кийинчерээк айтып өтөм, лотерейный билет, а төртүнчүсү, достор, эчтеке. Поэтому төрт нерсе сиздерге бул коробканын ичинен чыгат. Давайте дагы басайын. Вот моундай болуп сиздерге денежный приз, акча чыгышы мүмкүн, достор. Азыр менде 13 цент уже иштеп алды. Давайте, менде үч попытка калды. Давайте еще разочек. И дагы 15 цент, достор. Хорошо. И еще раз басабыз, достор. Все, мага дополнительный бир монета берилди. Хорошо, давайте дагы бир басабыз. 25 цент, достор. Нормально, нормально. Поддержать. Моундай чыгып калат, достор. Анан так чыгып калгандан кийин аны деле подтвердить кылып коюшуңарыздар керек. И менде азыр бир монета калды. Давайте аны басабыз. Все, менде эчтеке чыкпады. Но, достор, уже 4,63 доллар иштеп алынды, достор. Хорошо. Эми бул монета бизде түгөнүп калды. Эми кантебиз десеңиздер, достор, «Монеты» деген бөлүм турат биякта, достор. Могунакей, ушул «Монеты» дегенге киребиз. Так, «Монетаны» бассаңыздар, бул жерге, достор, предложение кылган. Бул жерде сиздер капча толтуруп, могуну плюс 39 монета иштесеңиздер болот. И еще дагы «Стены» деген жерде, достор, моундай «Показать стену», короче, AdSense Media, муну бассаңыздар, достор, эмне болот? Басканыңыздардан кийин сиздерди моундай приложенияларга таштап коет, достор. Буларды сиздер скачать кыласыңар, кайсылдай бир уровеньге жеткиресиңер, анан кийин моундай 843, 77, 1100. Ушундай монеталар сиздердин балансыңызга зачисление болот, достор. Эми дагы бир способу, достор, сиздерге бесплатно дегенди басасыңар и ар бир саатта, достор, беш монетадан алып турасыңар. Беш монетадан, достор, мен эсептеп көрдүм. Так, 10 саатта 50 монета топтолот, достор. 50 монетадан, достор, где-то 2, 2,5 доллар иштесеңиздер болот, достор. Эми выводко келсек, достор, бул жерден канча акча чыгарабыз деп. Так, кошелек дегенди басабыз, достор. Бул жерде бизге минималка, достор, Payeer кошелекке чыгарганыбыз үчүн, Payeer кошелекке 50 доллар, достор. 50 доллорду топтогондон кийин отозвать дегенди басып, 50 доллорду ушул жерден чыгарып алабыз. Так, бул жерге 50 доллар жазылат, достор, как өзүңөрдүкү, и бул жерге Payeer кошелегиңар жазылат, достор, и все. Не попробовать другой метод, если появить минимальную сумму. Хорошо. И анан кийин отозвать дегенди басасыңар, достор. Бул жерден 50 доллар картаңыздарга, то есть Payeer кошелегиңиздерге чыгарып алышыңыздар мүмкүн. Дагы, достор, мен сиздерге бирдеме айтайын дегем жана лотерейный билет деген. Ал, достор, могул жерде розыгрыш дегенде турат. Лотерейный билет, достор, бул жерде ар воскресенье күнү, достор. Так, воскресенье күнү бул жерде, достор, мынакей моундай розыгрыштар ойнотулуп турат, достор. Как принять участие дегенди басып билсеңиздер деле болот, окусаңар. Но, достор, ал не важно. Азыр бизге лотерейный билет деле түшөт, достор. Могу 50 монета, то есть могу сары монеталарды, коробкаларды ача бергенде лотерейный билеттер деле түшөт, достор. Ал лотерейный билеттер түшкөнүнө бизге могул жерде канча көп топтосок, достор, вот ошончо бизге моундай 500 доллар, 200 доллар, вот бешинчи орунга чейин 50 доллар, андан кийини уже моундай 1000, 750, 50, короче, 500, ушундай монеталарды алсаңыздар мүмкүн, достор. Мен өзүмдүн практикамда буну көрсөтөм сиздерге, достор. Бирок азырдан баштап сиздер деле акча иштесеңиздер үчүн, достор, бул видеону эртерээк чыгарам деп чечкем, достор. Вот азыр иштесеңиздер болот. И вот, достор, сиздерге айтайын дегеним бүгүнкү ушул. И тез күндөрдө дагы бир жакшы жаңы видео чыгат, достор. Мен ал видеону пока чыгарбай атам. Кстати, достор, видеону ушул жерге чейин көргөн болсоңуздар, мен сиздерге бир нерсе айтып өтөйүн. Мен жаңы бир канал ачкам Ютубтан, озвучка кылам, английский видеолорду озвучка кылып, кыргыз тилинде чыгарып атам, достор. Если сиздерге кыйын болбосо, ал каналыма деле өтүп, подписаться, лайк басып, мени колдоп кеткиле. Баарыңарга рахмат.